Саламатсыздарбы? Анда улантаалы сабакта бул жакта кийинки Can we see a flag? Биз байракты көрө алабызбы дейт, э? Мына бул жакты сүрөттү карайбыз. Ошондо көрө ала турган болсок, Can we деп суроо башталып аткандан кийин бул жакта ооба десек yes дейбиз. Yes, we can. Көрө алсак, э? Анан көрбөй эле болсок анда no we cannot no we cannot же болбосо кыскартылган формасын айта турган болсок анда can't деп айтабыз да мага апостроф can't деп окулат да can't эмес can't деп окулат no we can't. Эми кийинкини улайлы. Can we see five big tables? Биз чоң 5 столду көрө алабызбы дейт, э? Бир эле столду көрө алабыз биз ошон үчүн no we can't. Can we see a big black cat? Чоң кара мышыкты көрө алабызбы? No we can't. Can we see a desk? Биз партаны көрө алабызбы дейт? Yes, we can дейт экенбиз, э? Кийинкини. I can see a cat. Мен мышыкты көрө алам. I can see a tree. Мен даракты көрө алам. I can see a street. Мен көчөнү көрө алам. I can see a bag. Мен сумканы көрө алам. Кийинки көнүгүүлөрдү карайлы. Он дейт, окугула. We can see a tree in the street. Биз көчөдөн даракты көрө алабыз дейт, э? We can see a cat on the tree. Биз даракта мышыкты көрө алабыз. Он деген үстүндө болуп атат, э? Ай тамгасынын окулушуна жараша сөздөрдү эки тилкеге бөлүп жазгыла дейт. Биринчи тилкесине 9 кетет, э? Экинчи так 5 like I кетет, э? Мына I болуп окуп атат. Экинчи тилкесине sit, gym, still big кетет экен. Так, улантабыз. Кийинки биздин темабыз th тамгасы экөө биригип айтылган учур экен. Бул the деп окулат. Бул эки тиштин ортосунда тилди тиштеп туруп анан the the деп айтышыбыз керек да. Анан эгерде аны да айта албай атсак d кылып айтсак да болот, the депчи, ошондо окшошот экен the. The desk, мунун которулушу бул дегенди, бул тигил ал деп которулат көбүнчө учурларда. Бул так бир нерсени атап көрсөтүп аткан сөз экен. The desk, the pencil, the pen, the map, this деген бул колубуз жете турган нерсе, that деген тигил ал колубуз жетпей турган нерсе, these булар. Three, үч, thin, thin ичке, thick, калын, thank бул рахмат деген сөз экен. Так, окугула. The desk, парта, the pen, ручка, the table, бул стол. Three, үч, thin, ичке, thick, калыңы. Так, the pen, this, three. Окугула жана которгула дейт. I see a pen, мен ручканы көрүп жатам. I see a red pen. Мен бир кызыл ручканы көрүп атам. A деген бул бир дегенди түшүндүрөт, э? I like the red pen. Мен кызыл ручканы жакшы көрөм. I like it. Мага ал жагат. We see a map. Биз картаны көрүп атабыз. We see a big nice map. Биз чоң жакшынакай картаны көрүп атабыз. We like the map. Бизге карта жагып атат. We like it. Бизге ал жагып атат. Nick sees three black tables. Nick 3 кара столдорду көрүп атат. He likes the tables.
Алыс долдорду жактырып атат. Жол болсо агас долдор жагат десе болот, э? I see a desk. Мен партаны көрүп атам. Бир партаны. We I see back in the desk. I see a bag болуш керек да. I see a bag in the desk. Мен партанын ичинде бир сумканы көрүп атам. I see a flag in the desk. Мен партанын ичинде байракты көрүп атам. I see a table. Мен столду көрүп турам дейт. Улантабыз. We can see a street. Биз көчөнү көрө алабыз. We can see trees in the street. Көчөдөн биз дарактарды көрө алабыз. We see three green trees in the street. Биз көчөдөн 3 жашыл даракты көрүп турабыз. Дарактар деп турат, эми биз кыргыз тилде 3 дарак тар деп айтпайбыз, 3 дарак деп айтабыз. We see a desk in the street. Биз көчөдөн партаны көрүп турабыз дейт. Дептериңерге жазгыла дейт. The desk, the big red flag, the map деп жазып коюшубуз керек экен. 7-чи көнүгүн аткаралы. I can see Mike in the street. Мен Mike'ты көчөдөн көрө алам. I can see a bag in the desk. Мен партанын ичинен бир сумканы көрө алам. I can see a pen in the bag. Сумканын ичинен мен бир ручканы көрө алам дейт. Окугула жана салыштыргыла деген э? 9 sit. Көрдүңөрбү кандай окулатат э? Tie in. 5 6 like milk. I this my still cat black bag flag lamp can table plane take lake kate make make бул жасо milk бул сүт э калган сөздөрдү билебиз окугула жана көчүрүп жазгыла дейт 3 5 6 9, 10, 7, 11, red, green, pencil, pen, pencil, bag, table, desk, map, see, like, take, sit, stand. Дейт, stand туру, э? 5-чи көнүгү окугула дейт. Sam, take my pencil. Sam, менин карандашымды ал, дейт. Take my red pencil. Менин кызыл карандашымды ал, Sam. Дейт, Sam can take my red pencil. Sam менин кызыл карандашымды ала алат. He can take my red pencil. Ал менин кызыл карандашымды ала алат. He can take it. Ал аны ала алат дейт. Улантабыз 6-чы суроолорду окугула жана аларга жооп бергиле дейт. Can we see a table? Биз столду көрө алабызбы? Can we see a blackboard? Биз досканы көрө алабызбы? Can we see Jane and Sam? Биз Jane жана Sam'ды көрө алабызбы? Can we see bags? Биз сумкаларды көрө алабызбы? In the desks дейт, парталардын ичинен. Can Pete see a street? Pete көчөнү көрө алабы? Can he see a cat? Ал мышыкты көрө алабы? Can he see trees in the street? Ал дарактарды көчөдөн көрө алабы? Can he see red flags? Ал кызыл байрактарды көрө алабы? Уландысы 7-чи окугула сүрөткө туура келбеген сүйлөмдөрдү тапкыла дейт. I see a table. Мен столду көрүп турам дейт э. Бар экен. I see a big black cat. Мен чоң кара мышыкты көрүп турам. I see a red pencil. Кызыл карандашты көрүп турам. Бар экен. I see a red bag. Кызыл сумканы көрүп турам дейт. Мындай жок экен. I see a desk. Мен партаны көрүп атам. Парта жок. I see a flag. Flag бар. А жок, парта бар экен э. Мына парта бул жакта бар экен. Анда desk тууралуу болот. I see a plane. Мен учакты көрүп турам дейт э. Бул дагы туура экен. 8. Көчүрүп жазгыла жана окулбаган үндү тамгалардын алдын сызгыла дейт. Окулбаган үндү тамгалар э. 5. Мына. Like
yoklu bayda. Table, pit, place, plane. Eğer deyit tamğası sözün ayağında gelse okul bayt bolşı, bileviz.